Urologiya ilimiy борборунун дарыгерлери жогорку технологиядагы медициналык жабдуу менен кезектеги бейтапка операция жасап, бөйрөгүндөгү ташты алып салды. Бюджеттен 80 миллион сом бөлүнүп, сатылып алынган 24 даана жабдуу бир ай мурда колдонула баштаган. Операциялар акысыз, кайрылган жаран кошумча каражаттарга эле акча төлөйт. Ушул күнгө чейин 500 адам дарыланган. Бул бир эле бөйрөктүн таштары эмес, ошондой эле жанагы простата безинин аденомасы, рак оорулары, бөйрөктүн рак оорулары, товарсыктын рак оорулары, ошондой эле жанагы таштар, мочеточник деп коет, сийдик түтүкчөсүндөгү таштар, ошондой операциялардын көбүн эле жасадык, 500 жакын операция кылдык. Бул өңдүү заманбап жабдуулар менен саламаттык сактоо тармагында жаңылануулар болуп жатат. Ал эми жыл башынан бери өлкөнүн ооруканаларында 1 миллионго жакын адам дарыланган. Алардын ичинен 18 жашка чейинки балдар көп кайрылганы аныкталган. Республиканын 64 стационарында балдар үчүн кыска мөөнөттүү бөлүмдөр иштейт. Ал эми кийинки жылы Бишкек шаарында дагы бир балдар ооруканасынын ачылышы күтүлүүдө. Бул боюнча жыл жыйынтыгын чыгарган жыйында саламаттык сактоо министринин биринчи орун басары билдирди. Балдарга медициналык жардам көрсөтүүнү жакшыртуу максатында октябрь айынын Бишкек шаарынын үй бүлөлүк медицина борборунда 4 балдар амбулаториясы уюштурулган. Ош шаарында Ош облустар аралык бириккен балдар ооруканасынын клиникалык диагностикалык бөлүмүн балдарды кабыл алуу үчүн кеңейтүү иштери жүрүп жатат. Ошондой эле 24 жылдын башында Бишкек шаардык саламат сактоо башкармалыгынын имаратында дагы бир балдар клиникасы ачылат. Учурда имаратка оңдоо иштери жүрүп жатат. Гемодиализ кызмат үчүн атайын каражат бөлүнүп, бул дартка кабылгандар акысыз дарыланууда. Учурда бейтаптарга 33 менчик жана 3 мамлекеттик оорукана кызмат көргөзөт. Кыргызстанга келип билим алган студенттер көп болгондуктан аларды дагы милдеттүү түрдө камсыздандыруу иштери колго алынган. 40 миңден ашык чет мамлекеттик студенттер окушат. Ошолор үчүн баары камсыздандыруу болуш үчүн мындай керектүү түшүндүрүү жумуштарды өткөздүк. Бүгүнкү күндө ошол 50 билим берүү ушу уюмдардын арасынан 33 келишим түшкөн, 16 миң чет мамлекет студенттер камсыздандыруу болуп келишим түзүлгөн. Бүгүнкү күндө биринчи ошо жылыштар болуп атат. Быйыл бул тармакка маанилүү деп эсептелген 2 мыйзам кабыл алынган. Булар Кыргыз Республикасындагы жарандардын ден соолугун коргоо жөнүндө жана коомдук саламаттык сактоо жөнүндө мыйзамдар. Ошондой эле саламаттык сактоо уюмдарынын материалдык техникалык базасын чыңдоого көңүл бурулуп, акыркы мисал өткөн жумада 47 тез жардам жана 60 санитардык автотранспорт берилди. Келерки жылы унааларга болгон муктаждыкты толугу менен жоюу пландалууда. Уланбек Тиканбаев, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.